Эгерде сиздер «Сафир» ресторанында кандайдыр бир жакшылык кече өткөрсөңүздөр, болгону 100 адам же болбосо 100 адамдын тегерегинде, 100 адамдан өйдө инсандарга ушул жерге жакшылык кече өткөрсөңүздөр, сиздерге «Сафир» ресторанынын кожоюндарынын атынан мына ушундай Анталияга эки инсанга 7 күнгө путевка, туугандар, эң сонун. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы «Тез кабар Москва» каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз Москва жергесиндебиз. Жалпы Москва жергесиндеги эмгектенип жүргөн, жашап жүргөн кыргыз жумурай журтчулугума сүйүнчү, жагымдуу жаңылык. Москва жергесиндеги метро Люблинодо жайгашкан мына ушундай жакшынакай «Сафир» деген ресторанга кандай гана жакшылык болбосун, туулган күн, маарекелер, тушоо той, сүннөт той, үйлөнүү той деги эле кандай гана жакшылык болбосун, ушул жер кызматка даяр турат. Андыктан мен сиздерге «Сафир» ресторанынын ички келбетин көрсөтүп бермекчимин. Жүрүңүздөр биз менен бирге. Эң негизгиси, тазалыкты биринчи орунга койгон инсандар экен. Охо, караңыздар, киргенде пайпай экен, пайпай жер, сонун жасалгалары. Бул жерде эң көбү 150 адамга дээрки адамдар батат экен. Бул жерди көрсөңүздөр, эки жаш отура турган местолору, караңыздарчы, кандай гана керемет. Пайпай место экен, пайпай место, король, королева отура турган местолор экен. Охо, экрандар бар экен, мына караңыздар, төрт жерде экран бар экен. Бул экрандардан, албетте, эки жаштын кандайдыр бир лав стористерин койдурсаңыздар болот жана башка кандайдыр бир роликтер болсо, койдурсаңыздар болот экен. Бул жер чоң залы болуп эсептелет, чоң залы. Азыр биз сиздерге кичи залын тартып көрсөтмөкчүбүз, жүрүңүздөр. Кичүү залында 100 адамга дээрки кандай гана жакшылыктар болбосун, ушул жер кызматка даяр. Бул жерде эле услугалары эки жак, эки тараптыкы тең бирдей услуга. 1000 рубльдан башталат услугасы, андан калганы дасторконго баалык. Дасторконду кандайдыр бир 2500дик же 2000дик жасап бер бизге, биз чоңураак той өткөргөн атабыз десеңиздер, 2000дик, 2500дик дасторкон жасатсаңыздар болот. Эң жөнөкөй дасторкон 1000 рубльдан башталат экен, туугандар. Бул жерди караңыздарчы, мына жерде, охо, биз сүйгөн аспаптар турат, мына комуз. Бул жерге келип банкет өткөрүп олтурган инсандар жөн олтурбастан, мына ушундай арасынан таланттуу инсандар болуп калат. Ошо таланттуу инсандар мына жерден бирин алып, аспаптардан бир аз болсо дагы көңүл ачып олтурушат, туугандар. Төрт экраны бар экен. Ошол, урматтуу жалпы Москва жергесиндеги мекендештер, той салон ушул жерде өздөрүндө бар экен. Андыктан биз сиздерге көрсөтүп чыгалы бул жакты дагы. Охо, пайпай го. Мына ушундай сонун келин көйнөктөр. Бул жерде кыргыз көйнөктөр нукура. Булар дагы свадьбага кийишет, кыз узатууларга көбүнчө, кыз узатууларга, жар-жарчылар, о, Москвадагы жар-жарчылар, келин көйнөктөр, ушулардын баардыгын ушул жерден бүтүрүп, келинди ушул жерге олтургузуп, келинди жасалгалап, сиздерди бул жака ресторанга чыгарып коет, кыскасы. Андыктан келиңиздер, бул жерде дагы скидкалары бар, албетте. «Тез кабар Москванын атынан келдим» десеңиздер, ушул салондон дагы скидка кылып берет сиздерге, и бул жактагы ресторандан дагы сиздерге скидка кылып берет. Албетте, айтуу керек, «Тез кабар Москва» каналынын атынан келип турабыз деп айтыш керек, туугандар. Андыктан баарыңыздарды ушул «Сафир» ресторанына чакырабыз, келиңиздер. Төмөндөгү адрести, телефон номерин тактап коебуз, ошол номерлерге баарыңыздар кайрылыңыздар. Анан эң негизгиси, «Тез кабар Москва» каналына катталууну унутпаңыздар. Катталыңыздар, комментарий жазыңыздар, жалпы жоро досторго, туугандарга баарына бөлүшүңүздөр, туугандар. Баарыңыздар менен көрүшкөнчө.